Так, тапшырма. Биз Маслоунун пирамидасы боюнча, баланын коопсуздугу боюнча жүрөбүз. Балдардын ичинде кандай коркуулары бар? Коркуулары боюнча балаңыз менен жай кенен сүйлөшүп көрүңүзчү. Балким, балаңыз өлүмдөн коркоттур, балким, балаңыз жеңилип калгандан коркоттур, балким, балаңыз кандайдыр бир чоң окуу жайга өтпөй калгандан же болбосо өзү каалаган окуу жайга тапшыра албай калам деген коркуулары бардыр, же болбосо ар кандай, эмне деп коет эле, же болбосо ар кандай фобия, фобия таптым, ар кандай фобиялык коркуулары бардыр, караңгыдан, башкадан корккон коркуулары бардыр. Ошол коркуулары менен сүйлөшүп көрүңүз. Ошондой эле балаңызды ар убакта колдооруңузду, сындабай, урушпай, ага жардам берүүгө даяр экениңизди айтыңыз. Балаңыз кайсы учур болбосун, башына кандай көйгөй түшпөсүн, кандай проблема жаратып албасын, сизге ишенип, сизге таянып, сизге жөлөнүп, сизге эркин өзүнүн ойлорун айтканга даяр экениңизди билдириңиз. Эгерде ата эне баласына ишенимдүү боло албаган болсо, бала өзүнүн кандайдыр бир жашоосунда көйгөй жаралса, «Ата энем мени түшүнбөйт» деп, сизге ишенбей, сырттан башка бирөөлөр менен проблемаларын чечиши мүмкүн. Бул нерсе балким жакшылыкка алып келбейт. Андыктан балдарыбыз коопсуз чоңоюшун кааласак, балдарыбыз ар кандай болор болбос, туура эмес адаттарды жасап койбосун десек, ката кылып турмуштан адашып калбасын десек, анда биз балдардын ишенимине киришибиз керек. Качан биз балдардын ишенимине киргенде, алар бизге сырларын, ар кандай көйгөйлөрүн айта баштайт. Суроолоруңуздар болсо, WhatsAppтан бөлүшүңүздөр. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Эмки сабакта көрүшкөнчө аман болуңуздар.